бар. Мына ошол 1065 китепкананын бардыгында ошол бир жумалык китеп күнүнө карата иш-чаралар өтөт. Алгачкы иш-чара ошо бизде 22 апрелде башталып, анан кийин ошо Бишкек шаарында биздин шаардагы Баялинов атындагы китепканабыз тарабынан биздин борбордук китепканаларда ошондой эле биздин тегеректе жайгашкан жаңы конуштарда 10 ашык жаңы конушубузда ошол биздин китеп кербенибиз жүрөт. Бул китеп кербени былтыркы жылдарда ошондой эле биздин изилдөөлөргө таянып ошол эң негизги баягы элге жеткиримдүү шарт жеткиримдүү болуп саналат экен. Ошол китеп кербени жер жерлерге чыгып ошол жерден жергиликтүү айыл өкмөттөр менен жергиликтүү местное самоуправление ошолор менен бирдикте өткөрүп мектепке чейинки мектеп жашындагы ал эле эмес кийинки убактарда ошол чоң мектептерди бүткөндөр деле китеп окууну көпчүлүк баягы токтотуп коюшкан. Бирок бул ошол жайылтуу кайрадан бүгүнкү баягы технологиянын жетишкендигине карабай баягы китеп окуу бүгүнкү күндө деле бирден бир илим билим алуунун эң негизги жолу болуп эсептелет. Ошондуктан бүгүнкү китеп кербенинин негизги максаты ошол болуп эсептелет. Сегодня мы хотим привлечь внимание родителей, педагогов, их всех взрослых и детей к важной роли книги в жизни каждого ребенка. Обучение начинается с рождения, а родители самые первые и важные учителя ребенка. Чтение вслух детям с рождения способствует развитие их мозга, позволяет установить эмоциональные связи с семьей, расширяет понимание мира и культуры. Я призываю всех читать детям с рождения, как минимум 15 минут каждый день. Я тоже мама, и я сама читаю каждый вечер своей 7-летней дочери. Я начала читать для нее, когда она поговорила младенцем. И сама знаю, что такая практика помогает не только развитию детей, но развивает такие прекрасные связи с детьми и родителями. Я верю, что это очень приятно и полезно не только детям, тоже их родителям.